Айтыңыз. Саат 4тө келип очередь алдык да. Ошону бир окошканы көбөйтүп, мындай тезирээк болушу мүмкүнчүлүк барбы? Канчанчы болдуңуз 4тө? 27 болду. Ошол жерде тетрадь турат азыр. Саат 4тө. Келсеңиз, искусственный очередь кылгандар бар экен. Азыр, бүгүн азыр качып кетиптир. Эртең менен келип бир адамдардын фамилиясын жазат экен. Анан очередь мындай көбөйгөндө акырын, эми аны бизге айтпайт экен да, акырын бирден бирден очередь талонун берип киргизе берет экен да бул жаккачы. Азыр айттык, биринчи талон алган сразу кирип, маселесин чечип чыгып кетсин деп. А булар азыр талонду берет экен, берет экен, ичине топтойт экен да, анан баштайт экен да. Андай болбош керек. Сиз биринчи келдиңизби, кирип 5 мүнөттө жумушуңуз бүтүп чыгышыңыз керек. Эл менен жолукканда ушул көйгөйлөр айтылган. Мен өзүм Базар Коргон эли менен жолукканда дагы, кийин укук коргоо органдарынын жетекчилери менен келгенде дагы ушул калктык тейлөө борборунун маселеси айтылып кетти. Ошондуктан мен өзүм жеринде көрүп, ушундай билейин деп келип, бүгүн текшерип отурабыз. Көбөйтүш керек экен кызматкерлерди, толук кандуу булар жетишпей калат экен. Экинчиси, бул жерде кандайдыр бир бейтааныш адамдар ушундай бир жасалма кезекти түзүшөт экен. Ал боюнча азыр бул жердин кызматкери дагы айтты, эскертүү бердик деп айтты. Мен бүгүн азыр укук коргоо органдарына дагы тапшырма беребиз, ушуларды аныктап, баягы жасалма кезекти.